Экинчи үйүбүз эле биздин театр. Ажардын монологун айтат элем, ушунчалык кызыгат элем актриса болгонго. Шайырбек Ариповдун унута албайм телепостановкасынан баштагам негизи. Кайнененин ролун ойногом. Көбүнчө мен кинолордо стервалардын ролун ойнойм. Кайсы кинону карабасаң эле бакырып, кыйкырып жүргөнүм. Театрга көп элдин кызыгуусу жок болуп калды да. Спектакльди көргөндөн кийин айтышат да, бекер эле ушул келбей жүрүптүрбүз. Бул театр деген нерсе жакшы нерсе турбайбы? Биздики билеттерибиздин баасы ашып кетсе 200 сом. Биздин артисттердин алган айлыктары 3000, 4000. Жашагандары квартира. Мисалы Советтер Союзунда артисттер элден өзгөчө болуп турчу. Театр деген нерсе бул өзүнчө бир жан дүйнөңдү жыргаткан нерсе да. Кээде ошо театрга кирип туруп өзүң ыйлагың келет да. Ак булутту аралап ай баратат. Мен Малабекова Клара Бакен Кыдыкеева атындагы Жаштар театрынын завтруппасы болуп иштейм. Актала районунда, Нарын шаарында Актала районунда Баетова селосунда төрөлгөм. Ошол жерден 10-классты бүтүп, кийин анан Кыргыз мамлекеттик академиялык драма театрынын алдындагы 2 жылдык студияда окугам. 2 балам бар, бир кыз, бир уул. Балам 2 балалуу болду. Кызым Кытайда иштейт. Менеджер, переводчиса. Азыркы учурда мен ушу театрда иштейм. Экинчи үйүбүз эле биздин театр. Эртеден кечке театрда жүрөм. Азыр спектакль чыккан атат жаңыдан. Ошо менен алекпиз. Эми чыгармачылыкка мен кичикейимен эле ушу актриса болсом деген ой тилегим бар болчу да. Ушу окуп жүргөндө эле ушу школдун көркөм кружокторуна катышат элем. Ажардын монологун айтат элем. Аны менен областка, районный областтарга баргам. Анан кыргызча, орусча кружоктор болот эле, ошонун баарына катышат элем. Ушунчалык кызыгат элем актриса болгонго. Кийин ушу Кыргыз мамлекеттик академиялык драма театрынын алдындагы студияга келгенде дагы ошо Ажардын монологун айтып өткөм. Эми ал кезде жалаң эле Ажарды айтчу болушубуз керек. Эң жакын ролум мага негизи эле ушу биринчи жанагы Шайырбек Ариповдун унута албайм телепостановкасынан баштагам негизи. Ошондогу кайнененин ролу аябай жаккан да мага. Кайнененин ролун ойногом. Мага ушунчалык жаккан да өзүмө. Эми мен анчалык көбүнчө мен кинолордо стервалардын ролун ойнойм. Кайсы кинону карабасаң эле бакырып, кыйкырып жүргөнүм. А бирок мен жашоодо андай анчалык деле болбосом керек. Келиниме мен жакшы карайм. Мен бул театрга негизи мен ошо студияда окуп жүргөндө эле мен гастролдорго көп чыктым. Баягы ал кезде оюндан кийин да концерт берчү эмес белек. Ал кезде элдин да ушунчалык маданиятка болгон кызыгуусу аябай жакшы болчу да. Андан кийин мен Кукольный театрга кирдим. Кукольный театрда 6 жыл актриса болуп иштедим. Биз ошо оюндан кийин Кукольный театрда мектептерге коет элек, а кечкисин концерт берип элге концерт коет элек да. Ал кезде ушунчалык элдин кызыгуусу аябай жакшы болчу. Айылдан айылга барып көрүшчү. Андан кийин мен Сокулук районундагы Мерим ансамблинде солистка болуп иштедим. Жакшырдайт элем, ошол ансамблде солистка болуп иштедим. Анан кийин которуу жолу менен ушу Бакен Кыдыкеева атындагы Жаштар театры 89-жылы Шепкин атындагы училищаны бүтүп келген жаштар менен ушу Бакен Кыдыкеева атындагы Жаштар театры ачылган. Анан ошол жака келдим. Завтруппа болуп иштейм. 32 жылдан бери иштейм. Эми азыр негизи эле ушу театр жамаатына көбүнчө шоу бизнес болгон үчүн көпчүлүк элдин баары баягы ырчыларга ошолорго кызыгып калышты. Эми азыркы учурда интернет деген бар. Көбү жаштардын баары интернетти карашат. Театрга көп элдин кызыгуусу жок болуп калды да. Бирок ошонсо дагы биз ар бир театр өзү Кукольный театр болобу, биздин Жаштар театр болобу, биздин администраторлор жүгүрүп барып уюштуруп алып келип көрүүчүлөрүбүз болот да. Эми баягыдай анчылык жок, но ошонсо дагы көрүүчүлөрүбүз болуп турат. Бул кээде ушу биздин театрга келген көрөрмандар өмүрү театрга келбей жүргөн көрөрмандар бар экен да. Анан ушу театрга келип, анан спектакльди көргөндөн кийин айтышат да,
бекер эле ушул келбей жүрүптүрбүз. Бул театр деген нерсе жакшы нерсе турбайбы депчи. Баягы мурун Советтер Союзу бар кезде театрга көбүрөөк көңүл бурулат эле. Ал кезде ар бир спектакльге акча бөлүнөт эле, костюмун акча бөлүнөт эле, декорациясына акча бөлүнөт эле. Азыр андай жок да. Азыр ар бир театр өзүнүн колунан келгенине аракет кылып, ушу спонсор таап, жанталашып, какой-то бир жерден бир нерсе таап, анан спектакль коебуз да. Баягыдай спектакльге Министерство культурадан эч кандай акча бөлүнбөйт. Биздики билеттерибиздин баасы ашып кетсе 200 сом, чоңдорго 200 сом, мектептегилерге 50 сом же 100 сом, ушундай да. Эми ошондо дагы баягы биздин менеджерлерибиз, администраторлорубуз жүгүрүп жүрүп уюштуруп алып келишет. Ушу Садыр Жапаров 27 мартта театр күн болуп, бизге келип атайын айтты эле, ушу маданиятка көбүрөөк көңүл бурабыз, жана айлыктарыңарды көтөрөбүз деп. Туура, бизде буга чейин дагы мисалы академик деген бар. Биздин театрдын академик деген наамы жок. Ал академический театрларга, мисалы опера балетке, драм театрга буга чейин эле 80% кошулган. Азыр дагы мына азыр маданиятка 50% көтөрүп атабы, академик деген үчүн дагы 20% кошуп атат аларгачы. Алар 100% айлыктары көтөрүлүп атат. Бизге окшогон театрлардыкы болгону 50% көтөрүлүп атат. Бизде деле ошолорго теңесе жакшы болмок дейм да. Себеби биз деле ошолордо эмгек кылабыз, биз деле ошолордой спектакль чыгарабыз, биз деле ошолордо иштейбиз. Биздин артисттердин алган айлыктары 3000–4000, жашагандары квартира. Анан аны көтөргөндө деле 3000 алса 6000 болот экен. Анда патаходун кармаганда баягы эле 4000–5000 болуп калабы. 50% эле да. Азыр 50% эле болуп атпайбы. Деги эле бул театрды сүйгөн фанаттар иштеп атабыз да. Негизи кыйын эле. Бул маданиятка негизи биздин жогорку жакшы көңүл буруш керек да. Зданияларыбыз кандай? Өзүңөр киши ыйлагыдай. Айлыктарыбыз чынында аябай аз. Анан баягы илгери биз мисалы Советтер Союзунда артисттер элден өзгөчө болуп турчу. Жакшынакай кийинип, жакшынакай мындай элден отличаться этип турчу да. Азыр биз антели десек деле айлыгыбыз 5–6 миң болсо, кантип каягына жеткиребиз? Жашагандар квартира болсо. Жогорку билимдүү, анан өзүнүн таланты, Кудай берген талант болот экен чынында. Мен айта албайм, мен жогорку билимди бүттүм деп, бирок мага Кудай ошо талант берген экен. Аз-маз болсо дагы, бирок ошо талантка дагы иштеш керек. Өзүң дагы иштеш керек. Театр мен үчүн бир өзүнчө карам. Театр деген нерсе бул өзүнчө бир жан дүйнөңдү жыргаткан нерсе да. Бирок азыркы учурга кээде ошо театрга кирип туруп өзүң ыйлагың келет да. Театрыбыздын мындай акыбалын көрүпчү. Мен көбүнчө баягы сахнада ойногон жокмун. Негизи кинолордо көбүрөөк ойнойм. Атаандаштар көп. Бул атаандаштык болуп турган нерсе жакшы. Себеби бир кинодо бирөө жакшы ойносо, мен кийинки кинодо мен мындан начарыраак ойноп койдум окшойт деген атаандаштык болуп турган нерсе жакшы да. Мен өкүнгөн нерсем, мен бала чагыман ошо актриса болсом, ырчы болсом, актриса болсом дечи элем. Бирок азыркы учурга мен кээде өкүнүп кетем да. Мен бөлөк эле профессияда болсом, может быть, мындан да жакшыраак жашайт билем депчи. Эми мисалы мен ырчы болуп кетсем, шоу бизнесте мындан жакшыраак жашайт билем деп өкүнөм. Же болбосо бухгалтер болуп кетсем, же бизнес болуп кетсем, бизнесмен болуп кетсемби депчи. Бир жагынан баягы бул театр деген нерсе жакшы нерсе. Азыркы убакта кетип калайын десең дагы кете албайсың да. Жипсиз байланып калганбыз да. Нуркан Турсунбаевдин Ай барататын ырдап берейин. Ак булутту аралап, ай баратат,
ай баратат, аққу болып көлдөгү жай баратат. Ата албайсың аққуну оңой менен, жете албайсың айга да жылой менен, жете албайсың айга да жылой менен. Көптөн бери распевка болбогон үчүн кичине ката кетсе кечирип койгула. Негизи бул ай азыр Рамазан айлы негизи эле кыргыз элине тынччылыкты, бейкутчулукту, жакшылыктарды алып келсин. Орозо кармап аткан баарыңыздарга орозоңуздар кабыл болсун, дайыма тынччылык болсун.